Же жолдош кетсин. Турсун, турсун. Ал эме болчу, пранк болчу. Пранк болчу. Жолдош эмес, классташым, күйөө жолдош. Мен бүгүн болсо конокмун. Конок. Досумдун тоюнда конок. Ушундай да пранктар бар. Эмне болсом сага удобный болот да го. Экөөбүздүн жашыбыз бир 42ге келип калды. Качан эми? Эми жаштык деле калган жок. Кудай кааласа, меники болсо эмдиги жылы деп атам. Данияр Эрматов досубуздан бизге да жумсун. Бүгүн өзгөчө Ордол, Ош шаарында күркүрөтүп той берип аткан Данияр Эрматов досубуз менен Айсалкын аяшкабыз эки жаш бактылуу болсун, бизге да жумсун. Эмдиги жылы биз дагы ошентип күркүрөтүп той берип калалы. Оомин. Оомин. Сен да кылайын, эмдиги жылы ушинтип эле камераңды көтөрүп келип калам. Оомин. Урматтуу достор, бүгүн Ош шаарында дайры башла. Урматтуу достор, бүгүн Ош шаарында Данияр Эрматовдун үлпөт тою болуп атат. Эки жашка кааларыбыз чын ден соолук, узун өмүр, эң негизгиси, кармашкан колдор эч качан үзүлбөсүн. Данияр досубуз Аяшка менен түбөлүккө бактылуу болсун, бирге болсун. Өзүнүн пейилине жараша сонун той башталды. Баардыгы тең довольный, баардыгы тең жүрөт. Себеби буга чейин ар бир досунун тоюнда Данияр тикесине тик туруп кызмат кылган, баары жакынындай, бир туугандай көрүп, баардыгы ушул жерде жайдар жүрүшөт. Ошо эки жашка бакыт каалайбыз, ийгиликтери болсун. Биз дагы алыс кетпей эми аракет кылалы, үйлөнө эле жаш. Yemin edeyim. Эки жаш бактылуу болсун, сага коёюн. Өркүнү өссүн. Ушул кепил экөөбүз Айсалкын менен Даниярга баардык бакытты каалайбыз. Анан экөөбүздүн сүйүүбүздөн жаралган уулубузга бакыт каалабай, анан эмне каалабай коеюн? Бакыттуу болсун. Бул кемпирим жаш кезинде эле жылдыз болду эле. Жылдыз болсо, чекесинен мүйүз чыгат. Мынакей, чекесинен мүйүз чыгып, жагынып алып алыптыр. Кол чалгыла, меймандар, кол чалгыла. Урматтуу аксакал, кемпириңиз менен кайсыл жерден, эмне болуп таанышып калдыңыз? Ошол тууралуу кичине айта кетсеңиз болобу? Болбой, анан кемпирим менен бир жерден тааныштым эле, өзү айтсынчы, айтчы. Бул эми чоң апабыздын Өкө орустар менен таанышты. А, орустар менен. Эми бизди аңдып жүргөндөй эле айтты го. Эми балким аңдып жүрсө, аңдып жүргөндүр. Кандайсыз? Эми бул чоң апабыздын кулагы кичине укпайт, туугандар, туура түшүнөсүздөр. Кемпир бир аз сүрдөп атат. Той маарек болсун! Рахмат. Рахмат ай. Каалоо тилек сизден болсун, келиңиз. Баарыңыздарга рахмат. Ушундай биздин кызыбызды колдоп, коштоп. Кемпир байкуш бир аз узак бар. Кызым күйөөгө кетип жатса, ичи катышат экен да. Анан биздин туң сүйүүбүздөн жаралган Айсалкыныбызды эптеп, ата энебиз жаткан комнатада жашачубуз. Эптеп сырттан боюнда болуп төрөдүк элек. Ол жакта ошону айтпай эле койсоң. Элге, журтка сен. Рахмат. Анан сиздин чалыңыз эмне үчүн очки тагынып алган? Ошол тууралуу кичине айта кетсеңиз болобу? Көз слабый саналат. Көз слабыйбы же кандай? Айтыңызчы, же башка жак слабый? Мунун көзү слабый, башка жагы деле слабый. Ушунча жашап жүргөнүнө рахмат. Эптеп өзүм аракет кыла алайын. Кол чабуулар болсун. Апабызга бир кол чабуулар. Рахмат. Эми бүгүнкү тоюбузду салтанаттуу түрдө ачып бериңиз, келиңиз. Салтанатты тааныбайт экен, Айсалкын биздин кызыбыз болот. Жок, бүгүнкү тоюбузду ачып бериңиз, меймандарга кош келипсиз деп бир нерселерди. Айтпайсыңбы сен дагы салтанатыңы? Ооба. Жок, бүгүнкү тойду ачып бериңиздер деп чакырсак, сиздер жанатан бери каяктагы сүйүүнү айтып келдирип атпайсыңарбы? Сен питилештилөө жасашып. Сен питилештилөө жасашып. Ооба, жакшынакай сүйлөйм. Бүгүнкү тойду ачып бериңиз, аксакал, келиңиз. Эки жаш бактылуу болсун, өркүнү өссүн. Микрофон жакада кармачы. Өмүр бою оң. Колдоп келатасың, жөн турчу. Жөн жерден көзгө жеп калды. Рахмат, рахмат, болду. Урматтуу той ээлери, той маарек болсун. Өмүр бою кармашкан колуңар үзүлбөсүн. Ошондой эле ошо Айсалкынды чоңойткон ата энесине, ушул жерде жалпы кудаларга таазим кыламын. Ошо кызды чоңойтуп, эрежеге жеткизип, бизге келин кылып бергенине. Бактылуу болгула. Мына ушул жерде ушу балдарыбыздын колу биригип, баштары биригип турат. Ушулардын турмуш жолдору байсалдуу болсун, ар дайым чын ден соолукта болушсун, ушу өздөрүнөн көбөйүшсүн, иштери ийгилик болсун. Ысык суугуна күйүп, чыдап, ошондо гана үй бүлө туруктуу болот. Ошон үчүн силерге турмуш жолуңарга ак жол тилемекчимин. Бактылуу болгула. Кудайым эмне тилесе, тилектерин берсин. Балама дайыма айтам, ушу жылдыздын жылдызы болуп, эч качан жылдызың жерге түшпөй, дайыма көктө жүрө бер. Бактылуу болгула, балдарым. Менин менен тапшырып отурган, сыртынан жылмайса, ичинен кабыргасы кайышып, чекесинен жарылып турган, бул жерде Замира апабыз да аябагандай толкундап турган кез. Сенин апаң Замира эжем эң жакшы адам. Замира эжем, сиздин апаңыз эң сулуу адам. Жаркылдаган, жаркыраган мына ушундай эки жашка өкүл ата болуу биз үчүн өтө кубанычтуу, өтө сыймыктуу да десем болот. Данияр, өмүрүң берсин, Айсалкын, бактылуу болгула. Атаң кирсе, үйгө киргенде биринчи сураган сөзү бисмилладан соң «Апаң кана?» дейт. Мына апа, мына ажарлуу, асылдуу эне, дүйнөнүн жарык чырагы сен, дүйнөдө кымбат апа ким сен? Оорубачы сен, ыйлабачы сен, Тамара апаке, бар болгондой. Данияр келгенде кабагыңызды кийбеңиз, пожалуйста, капчыгына тийбеңиз. Данияр мындай чындап айт, Айсалкын, торт кандай экен? Сонун. Торт кандай экен? Жакты аябай. Жакты. Бир эле сөз: таттуу, ширин. Торт кандай экен? Таттуу. Кандай экен торт? Ширин, таттуу. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a walk. Savannah.